Бул интеллигенция өлкөнүн локомотиви болот деп коет. Интеллигенцияны биз четке кактык. Интеллигенцияны бардыгын жокко чыгардык. Булар бийлик менен байлыкка келгенден, бийликке келгенден байлыкты басымдуулук менен. Биздин Кыргызстандан эгер чет жактан байып келген кишинин мен кол чаап, урдап келсе дагы мактайт элем. Биздеги ушул жерде иштеп, мамлекеттик кызматта иштеп, бүт байышты. Кыргыз элин тоношту, байлыгын бөлүштүрүп алышты. Ушул авторитет болуп калды. Анан кийин ушул жерден келип авторитет болду, бийликтин ээсимин деп калды. Мына мен биринчи дагы төңкөрүштө мен революция деп айтпаймын. Себеп дегенде революция болгону сөз түрдө мамлекеттик түзүлүш өзгөрүш керек. Бизде өзгөрүлбөштөн калды. Бир топ келип басып алды, көрдүңөр. Ошолор эле азыр дагы. Кийин экинчи топ келип басып алды. Азыр үчүнчү тос. Эми биринчини айтканда ошол жерде жүргөндө Акаевди кетиргенде эми бул баардыгын эле Акаевди жаман дебеш керек, жакшы жактар дагы бар. Биз баардыгын эле оодарып таштайбыз. Ошондуктан айтканда ал дүйнө жүзүнө билгизип, конституцияны кабыл алып, эгемендүүлүк баардык атрибутиканы баардын ордуна коюп кетти. Андан кийин келгенде ким келди? Ошол Бакиев, Отунбаева, Текебаев, баардыгы эле Бектап, Бекназаров, баардыгы эле жүрүштү ошол жерде. Бүгүн деле Сариевдер деле. Ошолор келип Бакиевди кулатышты. Азыр кайра деле ошолор келип жүрүшөт. Бул ошондуктан айтканда бул чагымчылдык. Мен көбүн карап турсам бул жердеги айтып кеткенде булар батыштын кишилери деген көп ишенимге келип атам мен. Ушундай болуш керек, биз батыштай болушубуз керек деп. Биз кыргыз элибиз батыш эмес, Орто Азиядагы бар өзүбүздүн менталитетибизге жараша, өзүбүздүн өрүп адатыбызга, нарк дөөлөтүбүзгө карата, өзүбүздүн басып өткөн жолубузга карата мамиле кылышыбыз керек. Мына мен эки төңкөрүштө тең борбордук аянтта болдум. Эки жолу тең барганда бийлик талашты. Үчүнчү жолу басып барып турдум. Сүйлөйүн десем жаштар сүйлөтпөйт, карагандар кеткиле деп. Бул жерге келгенде дагы бийлик талашты. Көрдүңөр. Садырып жактагы өзүнчө келип, булар дагы өзүнчө. Ошондо эл калыстыгын кылып, канча дагы көп кыйналган азапты тарткан деп туруп, Садыр Жапаровго ооп коюп коюшту, ишеним көргөздү. Эгер ишенимин азыр аткарылбаса, эл өзүнчө эле ал маселени чечүүгө азыр жаштарыбыз даярдап атабыз. Бирок жаштарды дагы айтып кетет элем, жаштардын жолу, келечеги балдар үчүн биз иштеп атабыз. Ушул жерде тажрыйбасы бар, абдан билими бар, жакшы кишилерди алып келип, ошол жерде кеңеш жыгылгандай кылып, мамлекеттик бир нерсени түптөп кетүү жөнүндө канча сүйлөштүңөр эле, ушул мамлекеттер менен кандай келишимге болдук эле, кантип өнүктү элек десек болот эле. Андай кишилер да болбойт, анын үстүнө мага чакырышкан баардык бийликтер. Мен баардык бийликтерге келгенде өзүмдүн принцибим бар. Сүйлөшкөндө ушундай болобу, жок десе мен айтам. Кечирип койсуңар, мен сиздер менен иштеше албайм.